Экономиканын өнүгүшүнө жардам бере турган, жөнөкөй, аткарууга ыңгайлуу болгон зарыл мыйзамдардын элге туура жетип, эл үчүн иштешине өз салымымды кошом. Жалпы элибиз менен бирге эле Нарын, Ат Башы элинин көйгөйү болуп турган баардык тармактардагы чечилбей келе жаткан маселелерди чечүүдө ошол тармактарга жоопкерчиликтүү кесипкөй адамдар менен биргеликте турмуштук тажрыйбамды, билимимди колдонуп, элибиздин жашоо шарттарына, муктаждыгына ылайыктуу чечилишине болгон күч аракетимди жумшайм. Инвестиция тартуу жолу менен жеке ишкерлердин долбоорлорун ишке ашырууну колдоо менен жумушсуздукту жоюуга болгон аракетимди жасайм. Жогорудагы жана башка чечилбей келе жаткан маселелерди чечүүдө бир ынтымакка келип, бийлик менен элдин ортосунда көпүрө болуп, элдин үнүн бийликке жеткирүү үчүн шайлоочулар менен тыгыз байланышта болуп, талыкпастан эмгек кылам. Райымбек Абдылдаев, номер 13. Чын жүрөктөн элим үчүн иштеп берем.